Biz aşkanadabız demek belek bizge özgüçü tamaktın türün görsötüp beret. Belek dayarsınbı? Belek dayar, siz dayarsızbı? Dayarmın, jardan bergenge. Anda baştadık, emne jasayız? Bugün sizlerge urmattuu telekörüşçülör, erte menenki tamak bolbosa dagı funcioza jasayız. Bardык эле айымдар билсе керек, көпчүлүк учурда мырзалар жасай албайт деп калышат. Ошондуктан бул стереотипти жоготуу иретинде сиздер үчүн фунчоза салатын жасоону туура көрдүк. Пайдалууларын Бегимай айтып берет. Ал эми даярдык ыкмасы мага тапшырылды окшойт деп түшүндүм. Ооба, туура. Аны биз алгач эле адаттагыдай колубузду жууп алабыз, себеп дегенде биз үчүн тазалык эң маанилүү. Э? Негизинен эле жасап атканда сөзсүз керектер үчүн нерселерди айтып өтөбүз, баарыңыздар билесиздер. Аны тартып алсак эмнелер керек? Бул бизге болгар перецтери керек, кызыл жана жашыл десем болот. Ал эми кийинки керектер үчүн нерсе сабиз, редька жана крахмал, кошумчалар, эт жана май болду. Болгону дал ушул. Ал эми суубуз биздики, мынакей буюрса кайнайын деп калды. Суубуз кайнагандан кийин биз крахмалды даярдайбыз. Ал эми алгач Бегимайга тапшырылуучу тапшырма бул болгар перецтерин сиз жанагы кубик рубик деп коет го, 4 бурчтуктан туурай бериңиз. Ал эми мен мисалы үчүн союз менен бул редьканы акырындан өткөрөйүн. Ооба, чоңураак өткөрсөмбү? Ооба, чоңураак өткөрөйүн. Бул эми кээ бир адамдар союз деге кошпойт. Себеп дегенде даамы жакпай калган учурлар болот экен. А мен дагы ушул кескичтен өткөрөм. Союз абдан пайдалуу экенин да эске алып кошсок да болот. Туура. Ошондуктан союзду кошуп алабыз. Ашпызчы белек болобу ушундай ыкма менен туурасам? Же майдагылайынбы? Майдараак кылыңыз, бул өтө чоң. Бул өтө чоң. Карасаңыздар Бегимайдын туураганын. Расиле сурап коюп турбун. Да, жакшы даяр болуп калды деп айтпаганын. Айябай. Айябай майдала. Кайып эле чоң болуп калган турбайбы? Ооба да. Кана. Айябай майдалаш керек, айябай. Сенден үйрөнүп алып үйдөн жасап көрөйүн. Бул сарказм болдубу же чын жүрөктөн айттыңбы? Чын жүрөктөн. Негизи таңкы тамак катары деле дасторконго коюп койсок болот окшойт, анткени карасаң жашылчалардын баардыгы эле пайдалуу да абдан. Ооба, бирок кээ бир учурда көбүрөөк убакытты талап кылат деп кошпойт. Аябай, менин союзум көп болуп тур го, э? Аябай көбөйтүп алдым окшойт. Эч нерсе эмес. Кийинкисинде бул жашыл редиска түрк деп коебуз, э? Калемпирдин баардыгын туурашыбыз керекпи? Мол жакта жокпу? Жок, баардыгын эмес. Биз жетишимче көлөмдү, жетиштүү көлөмдү алып алабыз. Ошондуктан бирок майдараак кылып турабыз, э? Болот ушундай. Ошол болот. Азыр үй кожойкелери ойлоп атышса керек, кылбыз үйүнөн эч нерсе кылбайт го деп. Чын эле ошол суроону берейинчи, мына үй кожойкелери сураган суроону. Үйүңүздө эч нерсе кылбайсызбы? Кылам. Тамакты жакшы эле жасайм, бирок сөзсүз түрдө интернетти ачып алып, туура алышынан бери карап анан жасайм. Эми баары бир кандай десем, адам болгондон кийин биз интернет жардамга келет деп бекеринен айтпасак керек. Себеп дегенде азыркы тапта интернет биз үчүн эң чоң жардамчы. Ооба, чынында эле. Муну даярдап алдык, мындайраак. Карасаң ичинде баардык маалымат бар. Ооба. Каалаган нерсеңди таап алсаң болот. Туура. Мына. Кана. Мына ичке ич керек кылабыз Бегимай. Сен ашпозчу болсоң дагы мыкты ашпозчу болмок экенсиң. Мен да азыр ушул идея келип атат, урматтуу телекөрүүчүлөр. Балким бир айлык болобу, жарым жылдык болобу, бул кулинария кандай десем жаатында билим алып алсамбы деген ой келип кетип атат. Кандай максатта? Өзүм үчүн балким ашпозчу болуп кетемби деген да ой келип атат. Себеп дегенде бул кантсе дагы баягы
үйдө абдан пайдалуу нерсе болот деп ойлойм. Жубайыма болобу, же болбосо туугандарга болобу, же өзүм үчүн болобу, дүйнөнүн түркүн түстүү тамактарын жасап жеш үчүн. Ошондуктан кимде кандай ой болсо жазып койгула дебейм себеп дегенде. Мага абдан азыр ушул ой тынч уйку бербей жатат. Себеп дегенде бала кезде көрсө бир кездери абдан кыялданчу экенин, мыкты ашпозчу болууну. Ошондуктан урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерде ойлор бар болсо, анда мага жазып коюңуздар. Статистика боюнча дагы айымдар күнүгө тамак жасаганы менен мырзалар даамдуураак жасайт экен. Себеби биз шедеврлерди жасайбыз да, шедеврлерди. Сууну бир карап коеюн. Сууз бир аз калыптыр, кайнайын деп калыптыр. Демек баарына буюрса жетишебиз. Негизи бул нерселерди туурап жатканда аябай этият болуш керек, себеп дегенде колубузду кесип алуу мүмкүнчүлүгү бар. Ошондуктан абайлаңыздар. Кече эмне тамак жасадың? Кече күнү кече эфирге даярданып эч нерсе жасабай койдуң? Жок, жасадым. Анан батыраак эле жасалган тамак деп курдак жасадык. Курдак бат жасалбайт го? Бат жасалат да. Эт саласың. Эт менен картошка эле да. Бирок аны дал ошол этти туура эмес кууруп калган учурлар болот экен. Себеп дегенде эттин ичинде болгон жанагы маанилүү нерсе бар эмеспи? Кандай десем, микробтор да болушу мүмкүн экен. Ошондуктан аны жакшылап кууруласа, ал өзүнүн кандай десем, азыр мен жылдырып алайын э. Эт деп калдыңбы? Этти куурай бербейли э? Этти куурай беребиз азыр, туура айттың. Биринчи азыр күтө туралы. Биздин казан бир аз да болсо жылый түшсүн э. Кана канча туурадык? Жетет го дейм. Жетиштүү. Сиз көп убакыттын ичинде туураган перец. Мен аз убакыттын ичинде туураган перец дейм э. Албетте тамаша. Чындыгына жараша. Белек ушинтип уят калат да. Сен уят болбо да. Сен уят болбо. Уят болгон анча деле эмес деп койбойм бе? Мен эмне кылып көмөктөшөйүн? Фунчоза тууралуу маалыматтарды айтып бериңизчи гана. Фунчоза тууралуу. Бүгүн белек фунчоза жазайбыз дегенден интернетке кирип, ошол эле бизге аябай дайыма көмөктөшүп жүргөн карасам, айымдар үчүн абдан пайдалуу нерсе экен. Ошол эле чачтын өсүүсүнө, тырмактын өсүшүнө абдан көмөктөшөт экен. Анан да мисалы айрым азыктарды күнүгө жесе болбойт, ал эми фунчоза болсо күнүгө жесең дагы тамактын сиңишине, ошол эле учурда иммунитетти жогорулатуу дагы мындай көмөктөшөт экен, элестет? Билдиң беле ушул маалыматты? Ушул маалыматтарды мен кызык болуп, себеп дегенде бала кезде биринчи жолу билем, өмүрүмдө биринчи жолу фунчоза жегенде ушунчалык башкача даамдуу болуп турбайбы деп суктанып жеген эмесимде да. Анан кандай десем, бая жаш өткөн сайын, жаш өткөн дедим го мен дагы. Бир аз акыл эске келе баштагандан кийин пайдасын дагы окуп атмын. Бирок кийин гана кайсы бир ресторандан биздин шеф повар айтып калды эле, бул эң пайдалуу салаттардын бири, муну тамак катары да жесе болот деп. Анан ошодон кийин гана мен анын пайдалуурагына көбүрөөк басым жасай баштагам. Туптуура. Биз бүгүн пияз колдонбойлу деп чечтик. Себеп дегенде биздин редакцияда пияз сүйбөгөндөр көп экен. Ошондуктан пиязы жок фунчоза кылабыз бүгүн. Этти туурап алабыз. Туурап алабыз дедим го. Кууруп алабыз э. Дайыма тең мынтип салмакта коюп коебуз. Себеп дегенде бирдей куурулушу керек. 30 жогорку эле, ооба, максимумда турат. Дагы бир аз май кошуп коеюлу. Май аз болуп калгандай. Мынакей. Өзүмө өзүм бир шок болуп атам. Бул менин биринчи практикам. Ооба. Себеп дегенде бул учурга чейин фунчоза жасап көргөн эмесмин. Ошондуктан кандай болот экен мен үчүн абдан сыр болуп атат. Сыр болуп ушунчалык толкунданып атам. Сен мурда жасадың беле фунчоза? Фунчоза, ооба, жасагам. Демек сен бирок жалгыз жасап көргөн эмесмин. Эмнеге? Эжем менен биргеликте жасаган учурлар болгон. Бул жактагы мешибиз иштебей калды. Гана. Үстүн жаап койбойлубу? Ой, биздин крахмалдын оозун бир аз ачып коет окшойсуз. Муу чыгып атат го, дейм э. Кандай сонун. Эмне кичине айтып коелу?
Ола. Алтын алып койсок болот, э? Келет, үстүн үстүн. Шеф-повар белек жаап койсок болобу? Келиңиз. Үстү жаап койсун. Биз болсо кийинки кошула тургандардын акырын даярдап алалы, э? Экөөн бир эле тактайчага жазып койсок болот. Үстүн ачып эле койсок туура болчудай. Мына. Макул, ушул бойдон деле салып койсок болот, э? А, балким бизге табакча жардам берет. Мынакей табакча бар биякта. Белек сага жашылчалардан кайсынысы өзгөчө жагат? Жашылчалардан мага жакканы бул ойлонбоппун деле мен ошол эмнегедир. Мисалы калемпирди жей бересиң жакшы көрөм. Калемпирди жей берем, себеп дегенде мен жанагы биз жазында жасайт эмеспизби? Жайында помидор, бадыраң и ошого дагы кошуп жейм мен. Пияз кошуп. Сайызга кандайсың? Сайызга мындай карайм. Бираз мындай эле карайм. Тамакка көбүнчө сайыз кошулат го, кайнатылып. Ала. Ошол учурда бираз эмнегедир өзүмдү башкача сезип кетем дагы. Кандай десем, көп жактыра бербей. Бирок ошентсе дагы ал пайдалуу экенин унутпашыбыз керек. Эми азыр болсо соусту кошулсак болот. Кана. Биз мынакей фунчозанын салып койгонбуз, тактап айтканда крахмалын. Ал кайнап жатат. 10-15 мүнөткө чейинки убакыт керек делет. Ал эми биз болсо азыр этибиздин даамы мыкты деңгээлде чыгышы үчүн биз соус кошуп коебуз. Муну кармай турасыз, э? Татымына жараша. Опа. Дагы бир аз. Болду. Ошо менен эгер азыктардын баардыгы бар болсо, бир 10-15 мүнөттө жасап бүтүп койсок болот экен. Ооба, эгерде мисалы үчүн биз даярдап албадыкпы? Эгерде биз муну нөлдөн баштап даярдай турган болсок, бизге көбүрөөк убакыт керек келмек. Этти тууроганыбызга, жашылчаларды арчыганыбызга, ошондуктан бизде азыр убакыт өтө, кандай десем, белгилүү гана ченемде убакыт берилгендиги үчүн биз алдын ала даярдап алганбыз. Ошондуктан биз батыраак бүтүшүбүз мүмкүн. Аябай жагымдуу көрүнөт экен, карасаң ар түстүү болуп, э? Ар түстүүсү жакшы, бирок ошол эле учурда убакытты көбүрөөк талап кылып коет деген нерсе бар да. Бирок ошончолук даамдуу да болот да. Албетте даамдуу болот. Кантип даалдуу болбойт? Балким биз азыр биздин телекөрүүчүлөр менен музыка угабыз. Андан кийин кайра кайтып келебиз. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, биз татымына жараша туз, калемпир деген нерсенин баарын кошуп баштайлы. Сонун чыгып атат го, чиркин. Ооба, сен аралаштыра бер. Биз чыгарып алганбыз, э? Фунчозабыз даяр болду. Биз чыгарып алдык, суусун төгүп. Эми этти күтөбүз. Ооба, биздин эт дагы мынакей жакын арада буйруса даяр болот. Мунун баарын эле кошуп туруп даярдай коёюлу. Эмнегедир туз азыраак чыгып калыптыр. Фунчозаны даярдап жатканда убактына да карап коюш керек, анткени ашыкча туруп калса эзилип кетет. Биз эзилпей чыгардык, э? Ооба, өз убагында чыгарганга жетиштик. Бегимай Азамат, биз унутуп койгон экенбиз, Бегимай дароо эскертти. Бегимайдын тапкыштыгы. Бегимайды ким алса дагы жыргайт го, чиркин, э? Так жүрөт. Чын эле айтып атасыңбы? Чын эле айтып атам. Эгер Бегимайдын жигити көрүп аткан болсоңуз, анда унчукпастан, ойлонбостон ала бериңиз. Себеп дегенде ашканада мыкты жардамчы деп коюу. Ай-ай-ай. Белек, сен болгон үчүн сага ишенип кылбай атпаймынбы? Жакшы эле кылам үйдөн. Негизи, э? Аябай сопсоң. Бегимайдан анда сураналы, кайсы тамакты болсо дагы жасаганын бизге видео аркылуу тастыктап берсин. Сөзсүз түрдө. Инстаграм баракчасына чыгарат же биздин НТС таң шоу аттуу баракчабызга чыгараттыр. Биз күтөбүз. Инстаграм баракчамда атайын тарыхча бөлүп койгом ашкана деп. Ошол жакта баардык өзүм жасаган тамактар бар. Анын баарын бирок эжем жасаган деп кой. Жок. Өзүм жасагам.
Özgöçü karantin uçurundaçı. Түрлүк-түрлүк жазалат турду. Дал ошол карантин учуру көпчүлүк адамдарга кандай десем, таланттарын ашты окшойт. Ооба. Себеп дегенде, бардыгы ар нерсе жасаганга үйрөндү, ырдаганга үйрөндү, спорт менен машыгышты айтор. Мынакей бир аз убакытка үстүн жаап койсок дагы болот. Үй-бүлөлүк баалуулуктарды эске алдык. Ооба. Бул менин оюмча чоңураак болуш керек же. Ооба. Мейли, иштеп болбойт. Азырынча бул жерде туруп турсун. Биздики бүтөйүн деп так алды мынакей. Бул жакта фунчоза камырыбыз дагы даяр. Жабышып кетпесе эле экен, э? Бай бай бай. Бир аз эзиле түшкөн экен, э? Мейли, эч нерсе болбойт. Ооба, эч нерсе эмес. Күтөбүз, күтөбүз. Негизинен бардык эле фунчо жасаган айымдарбы, мырзаларбы билет болуш керек. Крахмалды салгандан кийин көпчүлүк учурда жагымсыз жыт чыгышы мүмкүн, себеп дегенде баары бир бул крахмалда кошумчалар бар экенин билебиз. Ошондуктан коркпоңуз, бул болгону кошумча химиялык заттар дагы бар. Ал анын формасын сактап туруу үчүн жана айтып коебузга аппак болуп калганча деп. Аппак болуп калганча өзүнүн формасын жоготпоо үчүн кошулат. Негизинен бирок кайнатканда ошонун баардыгы чыгып кетет. Ооба, анын баары чыгып кетет. Ошондуктан жагымсыз жыт дагы жыттанып калышы толук ыктымал. Мына биздикине аз гана убакыт калды. Аз гана убакыттын ичинде буюрса даяр болот. Ах, жыты. Керемет. Керемет, керемет, керемет. Негизи тамакты жыттабаш керек деген дагы ата бабалардын сөзү бар. Тамакты жыттабай ич, тамакты үйлөбөй ич деп коюшат го. Карачы. Ай, ушул камера аркылуу жыт бере албайбыз да, ошол жаман. Бегим ай. Ооба. Кайсы тамакты жасадым дедиң кече? Куурдакты, э? Ооба. Куурдак. Куурдак деле экиге бөлүнөт, э? Мисалы үчүн картошкөсү бар, анан картошкөсү жок. Жана сөөгү бар, сөөгү жок. Сен кайсы формасын жасадың? Картошкөсү жок, куурдак болобу? Ооба. Картошкөсү жок да куурдактар жасалат. Мисалы үчүн жалаң сөөк менен, эт сөөк менен. Кээ бир учурда болсо тескерисинче сөөк азыраак болуп калат. Туз эмнегедир аз болуп калгандай. Мага кадимки эле картошкөсү бар, эт менен куурдак жагат. Бир аз даам татып көрөйүн, э мен, э? Бир учурда афган куурдагы деп да чыкпадыбы? Сөөктү жесе болот депчи. Ошону даамдап көрдүң беле? Жок, менин туугандарым, досторум айтып калышты. Аябай чындыгында эле ишенбей барганбыз сөөктү кантип жейт деп. Көрсө чындыгында эле сөөктү дагы жегендер болот экен. Атайын казанга бышырылат экен. Көп убакытка койсо ошол сөөк дагы абдан жумшак болуп калат экен. Кандай экен? 15-20 секундадан кийин даяр болуп калат, ооба. Бирок чынында эле белек абдан даамдуу жасайт тамакты. Азыр рахмат. Фунчозасы чынында эле биринчи жолу жасап атасыңбы? Биринчи жолу даамдап көргөн эмес экенмин. Азыр даамдап көрөм. Биринчи жолу жасаган тамагым, мисалы үчүн оор тамагым бул лагман болгон. Бирок ушунчалык өзүмө жаккан, ушунчалык толкунданып көп жазалыптын. Дароо жанагы WhatsApp группалар бар эмеспи, достор? Үйгө келгиле, үйгө келгиле, лагман жейбиз, үйгө келгиле деп чакыргам. Өчүрө берсек болот. Мен керек болсо туугандар дагы өлөт эгер мени көрүп атса. Кээ бир учурда алар үчүн дагы атайын жасап берип кубандырам. Бүгүн болсо жалпы НТСти дейинчи. Жалпы болбосо дагы таң шоолор редакциясын кубандыралы Фунчоза менен. Биздин телекөрүүчүлөрдүн арасында жаңыдан бизге кошулуп жаткандар да бар болуш керек. Биз бүгүн белектен Фунчоза караңыздар. Вау. Чынында эле жыты укмуш келип атат. Казаныбызды тазалап туруп баардыгын эмгек кетиргенибизди чыгарып алабыз дагы. Бул жака коюп коёбуз. Анан эми аралаштырабыз. Вай. Кана. Негизи кол менен аралаштырсак туура болмок, бирок баягы ысык болгон үчүн ыңгайсыздыкты аябай жаратат. Ошондуктан урматтуу теле көрүүчүлөр,
биз колубуздагы дагы да пайдасы тууралуу айта кетейинчи, анткени жаңы кошулуп жаткан телекөрүүчүлөр да бар болсо керек. Анткени бул нерсе мага дагы жаңы маалымат болду. Фунчелса бул иммундук системдин иштешин жакшыртат экен. Ошол эле учурда ашказандын иштөөсүн, ал гана эмес, көздүн көрүүсүн да жакшыртат жана айымдар үчүн дагы тырмактын, чачтын өсүүсүнө көмөктөшөт. Ошондуктан бул пайдалуу салаттардын бири, андыктан коркпостон жей берсеңиздер болот. Анан да эттин ордуна башка азыктарды кошуп, диета кармагандар үчүн дагы жакшы экен. Себеп дегенде бул жакта көп деле калория жок, э? Ооба. Негизинен мен жакшы көрөм фунчозанын камыры кыскараак болгонун. Себеп дегенде жегенде улам чуруп-чуруп кетет. Ооба, ыңгай үчүн. Мен дайыма мынтип кескенди жакшы көрөм. Тактап айтканда биринчи жолу жасашым, бирок туугандарга дайыма айтам. Кесип койгулачы, кесип койгулачы депчи. Анан ошон үчүн кээде ашкана кайчысын дагы колдонсо болот. Кесип коюу үчүн. Ал эми мынакей биздики толук кандуу аралашайын деп калды буйруса мына. Мынакей бир жакын көргөзүп коелу акыркы кадамдарыбыз, урматтуу теле көрүүчүлөр. Этин көрүп кылсак болмок экен, э? Профессионал аш постчу эмеспиз, андыктан аябай мыкты жасаган кожойкелер бизди катуу сындабаңыздар. Ооба. Себеп дегенде биз болгону үйрөнчүк адамдарбыз, э? Туп туура. Мына даяр болуп калды. Эми акырын табагыбызга салып алабыз. Колум да күйүп кетти. Мен үчүн эң кызыктуу бөлүгү азыр даамдап көрөбүз. Ооба. Бегим айга жакса болду. Калганын кадр сыртынан сүйлөшүп алабыз дегенге. Мына. Айрычаларды алып алсаңыз болот. Вилкаларды даярдап алайын. Жетет го дейм ушунча, э? Мына урматтуу теле көрүүчүлөр, эми мен го даамын татып көрдүм, эми Бегим ай даамын татып көрсүн. Кана. Мен белекти катуу деле сындабайм. Катуу деле сындай берсең болот. Өзүм да даамдап көрөйүн. Өзүмө ишенем деп койбойсуңбу? Тузу кем эмес бекен? Сонун. Аябай даамдуу болуп тур. Мен жасай алат турбаймынбы көрсө? Урматтуу теле көрүүчүлөр, мынакей ашып кетсе бизге 15-20 мүнөттүн чөлкөмү керек болду. Биз сиздерге фунчоза салатын жасап көргөздүк. Ар кимдин табиты ар кандай дейт, бирөө пияз кошот, бирөө кошпойт. Ошондуктан кооз болбой калса кечирим сурайбыз. Ал эми даамын тилекке каршы бере албай жатабыз. Биздин жалпы редакцияга даамын таткызып көрөбүз. Ал эми сиздер үчүн даярдап берген Бегим Айсалбекова жана Белек Беркинбаев ашпостчулар, мини ашпостчулар десем болот, жаңы үйрөнчүктөр. Андыктан болгону биз айтчу жакшы сөз бул тамагыңыздар даамдуу болсун.